Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, бизде азыр ушу бүгүнкү күндө көйгөйлүү болгон бир маселе бар. Ал көйгөйлүү маселе кандай десек, бул эмне ушунчалык бир илдет болуп таркап кеткен нерсе, бул тамеки тартуу маселеси. Ушу тамеки боюнча кээде суроолор болуп калат да: бул жерде Куранда ачык келбептир го, шариятта тыюу жок экен го, бул арам эмес экен го, бул макрух экен го деп өзүнө жол издегендер толтура да. Ошондой адамдардын суроолоруна жооп болсун үчүн мен бир китеп жазганмын бир 10 жыл мурда. Мына бул китеп бар, «Эмне үчүн тамеки тартуу арам» деген китеп. Ушул китепти, Кудайым буюрса, биз сиздерге буюрса бир аздан бөлүп бөлүп туруп, ушул китепти баштан аяк сиздерге ошол YouTube канал аркылуу буюрса сүйлөшөбүз. Мисалы, мунун кандай зыян экендигин мына сүрөттөн деле байкасаңыздар болот. Мына сүрөттөн деле байкасаңыздар болот мунун канчалык деңгээлде зыян экендигин. Муну дагы ошол мен эме кылганда, дизайн кылганда, ошо дизайнер жигитке дагы мен ыраазычылык билдиремин. Өтө сонун жигит бул, эмне, Дастан деген жигитибиз. Карап көрсөңүздөр, мына бул жерде эмне, бул тамеки, ошол эле убакта кальянды дагы түшүндүрөт да. Бул жердечи биз азыр эми келип баштады го. Кальян деген ошол жанакы тамекинин эле бир башкача түрү. Анан ошону менен биргеликте сен өзүңдү өзүң муунтуп өлтүрөсүң деген мааниде бул жерде толтура нерсе жатат да. Дизайнында дагы ушунчалык баягы кеп чоң экен да. Ошо дизайнер жигитке дагы Алла ыраазы болсун деп айтмакмын. Ошо Дастан деген жигитибиздин ошол эмгеги болуп эсептелет бул китептин дизайны. Эми, туугандар, мисалы, бул китептен кыскача айтайын. Мына атайын биз ушундай бир сүрөттөрдү койдук тамекинин кандай зыяны бар экендиги жөнүндө. Мына бул дагы эмне, өзүнчө бир ошо таасир бере турган сүрөттөр тандалган. Дагы бир сүрөт, мисалы, мына кош бойлуу аялдарга кандай зыяны бар, кандай зыяны бар, бул жөнүндө дагы өтө сонун бир маалыматтар кирген бул китепте. Андан дагы эң негизгиси, бизге эң таасирдүү нерсе мынакей ушул сүрөт, туугандар. Эми карасаңар, нанга акча таппайбыз, чайга акча таппайбыз, бирок тамекиге акча табабыз. Ошол эле убакытта үйдө биздин балдарыбыз ачка отурат, туугандар. Мына атай ушундай бир таасирдүү болсун деп сүрөттөрдү кошконбуз. Кудай буюрса, бул китеп жөнүндө дагы терең маалымат аласыздар. Кудайым буюрса, иншалла, бул ушул жумадан баштап жума сайын же болбосо жумасына жок дегенде бир күн ушу тамеки жөнүндө сүйлөшүп, тамекинин зыяны жөнүндө сиздерге айтып беремин. Кудай буюрса, сабактарды күтүңүздөр.